Багымдаттан кийин уктаба деген нерсе жок. Багымдаттан кийинки береке деген нерсе бар бизде. Шариятыбызда ушундай, урматтуу мекендештерим, багымдаттан кийин күн чыкканга чейин негизги береке. Ошол учурларда зикир кылып учурсаңыз, ошол учурларда мен макул бул мисалдарды албай эле коелу. Жөн эле жашооңузду ошол күнү, ошол бир күн сарлап уктабай көрсөңүз, ошо бир күнүңүз 5 күндө өтөт. Ошо бир күндө кылган, чаркы кылган берекелүү иштериңиз 2-3 күн жашап койгондой болосуз да. Канча иштерди бүтүрүп койдуңуз, бул жакта дагы убакыт тургандай боло берет. Ошондуктан да берекелүү учурларга маани бер. Ал учурда 1 саатың, калган учурда 5 саатыңа барабар. Билесизби, таңда туруп бир жерге кетет экенсиң, баягы мектепке кетип калган учурда 7-8де тургандары, күн чыккандан кийин тургандар шашып, ошол убакыт өтө бат өтүп кетет. Мисалы үчүн бир жерге бирөө кетти, анан аны күтүш керек, күтүп атасыз, убакыт өтпөйт. Берекелүү, берекесиз учурларды бил. Берекелүү убакыт деп берилген жерлерди, учурларды пайдалана бил. Дуа кабыл боло турган айлар, күндөр, учурлар бар, аларды дагы колдон чыгарбай эч качан. Аларды окуп билип ал. Ошондой экен, урматтуу мекендешим, берекелүү учурлары орозого ифтарга калган учурда асырдан кийин шамга чейин убакыт эч эле өтпөйт. Орозо бүткөндөн кийин асырдан кийин шамга чейин алала күкүкү өтүп кетет. Ошондуктан убакытка маани бер. Убакыт тактук өтөт экен, сени көп өкүнчкө же көп кубанычка алып барат. Башка нерсе жок.